Баарыңыздарга салам, достор! Бүгүн онлайн акчалар боюнча номер 13-видео. Так, Ютубка көптөн бери видео салбай калдык. Баардыгын Телеграмга жүктөп атам мен. Бул жакта мынакей 500 рубль. Короче, ушул боттор дагы бар. Анан мындай кылып айына 118 доллардан дагы тапсаңар болот телефон аркылуу эле өзүбүздүкү. Бүгүн номер 10-видеодо эч кандай задание аткарбайсыңар, реклама көрбөйсүңөр. Азыр сразу тарс көрсөтүп берем. Так, ошол сайт ссылкасын бул жака калтырып коем, бул жака киресиңер. Так, басабыз. Так, бул жерде ошол азыр биринчи киргенде ушундай экран чыгат. Бул жака өзүңөрдүн Gmail аккаунтуңарды жазасыңар. Бул жерде пароль жазасыңар, англисче кылып, 10дон көбүрөөк болуш керек. Ошону окшош кылып кайталайсыңар дагы, анан ушул промокод менен кирсеңер, 1 доллар белек берет. Анан полный толтуруп бүткөндөн кийин мына капчаларды жандырып коесуңар дагы, ушул жерден тандап киресиңер, кыскасы. Так, мен азыр, менде аккаунт бар, ошого азыр эме кылам, өзүм аккаунт менен кирип көрсөтөм. Так, бул жерден ушул промокод менен регистрация болуп аласыңар дагы, регистрация болгондон кийин Gmail аккаунтуңарга код келет, ошону жазып туруп эле кирип кетесиңер. Мисалы үчүн, меники мындай кылып туруп анан толтурабыз, өзүмдүн пароль менен толтурабыз дагы, бул жерден ушул капчадан өтөбүз да, кыскасы, толтура эле. Так, бүттү, анан басабыз. Так, биринчи мындай кылып киргенде эле мындай кылып мынуну басып туруп жок кылып коесуңар, мынуну басып туруп жок кылып коесуңар дагы. Мынакей, азыр менде 1 доллар дагы тыйын центтер бар экен. Бул жерде бул кандай иштейт? Кыскасы, бул жака муну басабыз, чеккеге өтөбүз дагы, ушуну басабыз. Бул жерде Windows'ка, анан Play Marketте бар, Windows'ка, анан Android'ко өтөт бул. Бул жерден муну басабыз, Play Marketте. Бул жерден Байт Эликсир дегенди көчүрүп алабыз. Так, көчкүчө видеону пауза кылып турайын мен. Так, көчтү уже, сразу «Открыть» дегенди басасыңар. Так, бул жерден сразу «Начать зарабатывать» дегенди басасыңар. Бул жака ушул баягы регистрация болуп кирген Gmail аккаунтуңар менен паролуңарды жазасыңар. Бул жака дагы пароль жазасыңар. Так, 99. Так, мындай кылып киресиңер. Так, бул жерден дагы өттөй, короче, нерв кыла берет анча мынча. В X басасыңар, «Неверный код капча» дейт. Так, башынан теребиз дагы. П Ч К Ф. «Отправить» дегенди басабыз. Так, бул жерден «Сохранить» дегенди басып кое бересиңер. Анан «Открыть настройка» дегенди ачасыңар дагы, бул жерден бирөөсүнө киресиңер. Анан бул жерден «Нет ограничения» деген турат. Бул жерден тура берет, бул эчтеке болбойт. «Отмена» деле басып кое бересиңер. Биринчи, главный, киргенде «Доступ к интернету» дегенди жандырасыңар бул жактан, приложенияден. Анан муну дагы жандырып коесуңар. Негизи муну жандырбай деле койсоңуздар болот өзү. Бул өзү зарядный эконом кылам десеңиздер, ушуну жандырып коесуңар. Главный, монусу жанып калыш керек да. Ошол эмесин көчүрөсүңөр. Анан кийин «Выплата» деп турат го. Биринчи бул жакта минимум акча чыгаруу 2 доллар болот. 2 долларды топтойсуңар дагы, Телеграм каналга жазсаңар, ошол жактан айтып берем, достор. Так, Телеграм каналдын дагы ссылкасын калтырып коем, ушул жака өтүп көрсөңүздөр болот. Ушул боттон эмес, сайттан чыгаргандар дагы болуп атат. Азыр менде дагы азыр 1,5 доллар болуп калды. Ошону чыгарып дагы көрсөтөм, эгер кийинкисинде дагы сал десеңиздер. Так, ошо, достор, Телеграм каналга катталгыла. Кийинки видеодон көрүшкөнчө жакшы калгыла.